Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 9-июнь 2025, Мадина базарынын ичиндеги обмен банктарды көргөзүп беребиз. Бир обменка жана банктар кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Бишкек шаары, Мадина базары, туугандар, бүгүн иштеп жатат. Кеттик анда эмесе көргөзүп. Эко Исламик банкта доллар 87 сом 15 тыйын, евро 99 сом 10 тыйын, рубль 1.10 экен. Мына, банктар көтөрдү. Капитал банк, бул жерде доллар 87 сом 20 тыйын, рубль 1.09,5 тыйын экен, евро 99 сом 10 тыйын, казак теңгеси 0.119. Доскредодо рубль 1.09,5 тыйын, евро 99 сом 20 тыйын, доллар 87 сом 20 тыйын. Финка банкта доллар 87 сом 20 тыйын, евро 99 сом, рубль 1.09,5 тыйын. Мынакей, ушундай болду банктарда курстар. Каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Сиздер Бишкек шаары, Мадина базарынан көрдүңүздөр, туугандар. Бул обменгеде доллар 87 сом 35 тыйын, евро 99 сом, рубль 1.096. Бадыраңдар 40 сом экен, помидор 150 сом экен, өрүктөр 150дөн, кулпунай 150 сом, мына, 180 сомдон банан экен, туугандар. Дарбыздар 50 сомдон экен килограммы.